Ким болбосун пара талап кылып, мажбурлап акча алган болсо, ал жазасын алыш керек. Бирок ушундай жанагындай музыкаларды коштоп, бизнесмендерди кармаганды, министрлерди кармаганды, ушундай шоуну качан токтотосуңар? Билим берүү министрлиги пара алган күндө дагы мамлекеттик саясат, мамлекеттик идеология болуш керек да. Бүгүн эртең менен 100 миңдеген мугалим духу түштү мына ушинтип министрди колун кайрып кармап кеткенин. Пара талап кылып кармаган күндө дагы, акча алган күндө дагы чакырып туруп, шоу кылып, видеого тартып, музыканы коштоп чыгарбай эле, пара талап кылдың, ката кетирдиң, жумушуңан кет десе берет эле го. Мисалы, 100 миңдеген мугалимдер колун түшүрүп, шалдай отуруп калды бүгүн. Алар кантип барып мектепте балдарга азыр акыл үйрөтөт? Мына ушундай бир саясатты караш керек да. Пара талап кылып алган күндө дагы чакырып түшүндүрбөйсүңөрбү: «Эй, акча талап кылдың, туура эмес, тергелесиң, жумушуңан арыз жазып берип кет», — деп. Анча мынча нерсени жашырыш керек да. Эгер алган күндө дагы ал жерде подстава да элдин баардыгы.